Бүткүл дүйнөлүк мусулман жаштар ассамблеясынын бир эл бир жүрөк долбоору республикабыздагы аз камсыз болгон үй бүлөлөргө бир катар кайрымдуулук ишин көрсөтүп келет. Аталган фонд Араб өлкөсүнүн каржылоосу менен уюштурулган. Бул жолу Кара Буура районундагы муктаж болгон үй бүлөлөргө азык-түлүк таркатылды. Бир кишиге ушул комплект, анан суу май 5 литр, анан кудай буюрса мынакей нон тараптан ичинде чай бар, мынакей. Чемпион чай, буюрса сиздер да чемпион болуңуздар, балдар чемпион болсун. Дил мүрөгү коомдук кайрымдуулук фондусунун мүдүрү Темирлан Акматовдун айтымында, мындай жардам облусубуздун бир канча жерине көрсөтүлгөнүн кошумчалап, дагы уланарын айтты. Бул фонд 20 жылдан ашуун Кыргызстанда негизделген. Ошондон бери 5000ден ашык ушул жетимдерге дагы пособиялар берилип турат. Анан ооруканалар, мектептер, 32-40 жакын мектеп салынды Кыргызстанда. Анан бүгүн ошол кудай буюрса ошол ооруга байланыштуу 100000ден ашык, 150000ге жакын ушундай башчалар таратылды Кыргызстанга. Анан бүгүн ушул Талас областына караштуу Кара Буура районунун ушул акимияттын астында ушул мынакей акимият так ушул баягы 10 айлык өкмөт бар экен, ошол 10 айлык өкмөттөн ошол 100 кишиге бүгүн кудай буюрса ушундай башчылар берилет. Мында 100 адамга ылайыкталган азык-түлүк даярдалып таркатылды. Азыркы таптагы кооптуу кырдаалга байланыштуу саналуу гана адамдын катышуусу менен Кара Буура райондук администрациясынын алдында өтүп, кайрымдуулукка кол сунган Темирлан Акматовго ыраазычылык баракчасы ыйгарылды. Дил мүрөгү кайрымдуулук фонду жана бир эл бир жүрөк кайрымдуулук фонду тарабынан 100 үй бүлөгө гуманитардык жардам таркатылды. Ал гуманитардык жардам ушул продукта түрүндө ун, май, чай жана үй эмесине керектелүү. Ошондой эле биздин Кара Буура райондук мамлекеттик администрациясы тарабынан да ушул кайрымдуулук фондуна терең ыраазычылык билдирет. Ушул Дил мүрөгү кайрымдуулук фондусунун мүдүрү Темирлан байкебизге дагы ыраазычылык каты тапшырылды. Ушу бардык аз камсыз үй бүлөлөрдүн атынан да терең ыраазычылык билдиребиз. Өлкөдөгү анын ичиндеги облусубуздагы орун алган оор кырдаалда жакындан жардамын көрсөтүп келген бул фондко айыл тургундары ыраазычылыгын гана билдиришүүдө. Облусубузда мындай жардамдардын көрсөтүлүшү өсүп келе жаткан жаш муундарга үлгү болору шексиз. Ал эми Темирлан Акматовдун айтымында келечек жаштардын колунда экенин, аларга бардык жактан колдоо көрсөтүү зарыл экенин айтты. Алла ыраазы болсун айланайын. Ушундай элимин, журтум бар экен, ушинтип аз камсыз болуп аткан элге жардам бергенине чоң рахмат. Көп жашасын. Бул иш шайлоо өткөндөн кийин эле улана берет. Анан кээ бирөө сурап атпайбы, кайсыл партиядан деп. Эч бир партияга тиешеси жок. Кудай буюрса ушул кудай ыраазы болсун деген максатта кээ ушу биздин демөөрчүлөр дагы атын дагы айткандан жашырды. Анткени ушу кудай көрүп турат деген түшүнүк бар, ыхлас бар. Кудай таала ушу алгандардан, бергендерден кудай ыраазы болсун. Кудай буюрса биздин өлкө Кыргызстан келечеги кең, мыкты өлкө болот деген үмүтүбүз өтө чоң. Берген кол алган колдон жакшыраак демекчи. Облусубузда жаштардын демилгеси менен уюштурулган кайрымдуулук иштери арбын. Ал эми бул аткарылган иштердин арты жакшылык менен кайтары белгилүү. Махабат Алканова, Узак Каныбек уулу, Кара Буура району.